Базарына жакын жерден, таза 6 сотук жер аянтында жайгашкан квартирный бизнеске ылайыкташтырылган үй шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баасы 95 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери экранда турат, туугандар. Дарегин башында эле айтып өтө турган болсок, ошол Дордойдун централдык көчөсү, Ибраимова көчөсү менен түп түз ылдый түшүп келесиздер дагы, Восток базарды билесиздер, ошонун маңдайынан эле Эмгекчил 1-көчө менен күн чыгышты көздөй бир аз жүрөсүздөр дагы, кайра сол тарапка ушул биз турган Дордой көчөсү 27/1 дарекке келесиздер, туугандар. Көчөлөр асфальт болгон, интернет кабелдери тартылган, жарыктандыруулар орнотулган, суу свети бар, канализациясы дагы бар, туугандар. Анан жакшы жери, бул жерде Дордойдун 94- орто мектебине дагы жакын жайгашкан, туугандар. Баасын уктуңуздар, 95 000 доллар, кеми бар деди. Жүрүңүздөр, бир катар сиздерге көрсөтөйлү. Азыркы учурда ушул көчө тарабы, бул жак тарабы пескоблок менен тосулган. Бул жерде калитканын орду, кааласаңыздар, чоң ворота коюп алганы дагы мүмкүнчүлүгү бар. Киргенде эле бул тарабында центральный таза суусу ушул жерден чыккан, туугандар. Анан бул жак жагы кенен болгон бош орундук. Дордой базарына жакын болгон үчүн швейный цех, склад катары ушул жерге иштетсеңиздер болот экен. Анан же болбосо, туугандар, азыркы учурда бул жагында тогуз эшиктүү ушундай квартира бизнесине ылайыкташтырылган квартирасы бар. Ар бир эшикте кирме чыкма болгон эки бөлмөдөн. Кааласаңыздар, ушуга окшош кылып эле бир эки этаж, үч этаж кылып квартира салып койсоңуздар дагы болот. Же болбосо, туугандар, өзүңүздөр үчүн дагы чоң бир особняк салып жашаганы мүмкүнчүлүк бар, себеби 6 сотук жер аянты кенен. Бул жак күн чыгыш тарабы, туугандар. Күн чыгыш тарабына дагы пескоблок менен тосулуп, дарбазасы орнотулган, чоң ворота ушул тараптан сквозной да, эки тарабынан дагы кирсеңиздер болот. Базарга жакын болгон үчүн склад, цех же болбосо квартира, ошого окшогон курулуштарды куруп иштетсеңиздер болот, туугандар. Баасы 95 000 доллар. Таза туура төрт чарчы формадагы 16га 40 размериндеги 6 сотук жер аянты, туугандар. Ээсинин номери экранда турат, бир катар чалып, сүйлөшүп, баалашып алып коюңуздар. Анан Дордой базарына жакын жерден участка, үй издеген дос тууган тааныштар болсо, ушул видеону жөнөтүп коюңуздар.